Алды. Адыл аба. 60 mı? 60. Rahatsız aka. Men ham erkak odam. Rost, baraka tamom aka. 360. Турдумат, канча болду? 360 миң. Эрден эле кулагымды карматпасаң эле көзүгө жеттим кулагым. Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 28 январь 2024 жыл, Ноокаттагы жылкы базарды көрсөтүүнү баштайлы, достор. Жылкы базарда бүгүн жакшы бир арзан аттардын ээлеринин телефон номерин калтырам сөзсүз түрдө. Аттар жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Алдыбызда турган тору кашка экен? Тору кашка жаныбар. Баасы канча экен? Чөдө, чөдө, чөдө. 500 миң, 500 миң дедиңизби? Жашычы? 3. Жазга 3 бе? Кунан экен азгында. Эсебинде. Бою канча чыгат? Бою белгисиз, а? Так. О, кара кашканы 170 миң деди. 5 жашар экен, достор. Россиядан келген ат. Эгерде номер сурагандар болсо, атты үйдө алам дегендер болсо, 0550 менен 00 0534 деген номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Канча дедиңиз тайды? 200 миң сом. 200 миң сом. Тор аттын баасы канча экен, укам? 100, 300, 300. Сиздеби бул дагы? Мына экөөнүн, эки кишинин аты экен, достор. Бир кишинин аты экен экөө. Экөө акалык эмеспи? Ye. Акалык эмеспи экөө? Эсеп 300 миң сом дептир. Жашы канча бунун? 6 жашпы? 300 миң сом. Рыза, бурулдун баасы канча экен? 250. 250? Жашычы? Полторашка. Полторашкабы? Койсоң, бир 3 жаш да жазга. А? Номерин айтып кой сурагандарга. Номер жазып барар. А, ана 1990. Айтылды уже, болду. Номерине байланышка чыгасыздар. Соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Баа болуп аткан жерлер дагы бар, достор, азыр көрөбүз. Ат канча дедиңиз, ака? Hatta 400 efendim. 400 миң. Жашычы? 10 жашар. Ырса күчкө толгон мезгил экен да. Şu aygırga, ulaka var çok var. Çok. Senin işlerin yaxşı. Жебиши жакшы. Zora. Бою канча чыгат? 1.65ке жооп тең, а? Номер сурагандарга айтып коелубу? Номер sıradan ha. А, 22 menen. а, 13 72 ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып Ulaka sırayı versin. көрсөңүздөр болот. Жакшы. Atlata. Жакшы. Андан кийинки атты, достор, көрсөтүүнү баштайбыз. Жашы канчада бунун? Жазга 4 асы. Жазга 4 асы. Бою канча чыгат? 1.70. Чыгып калабы? Баасы канча жакыны? 300 миң сом кеми бар, а? Номер сурагандар айтып кой. Номер. Ой. Номер сурагандар айтып кой. А. Аха. 557 менен 29 15 29 номерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Бир түз айдай чыгат да. Кулагы жакшыбы? Кулагы жакшы экен. Ана, ана, достор. Болду, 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 болду. Мына торактын баасы канча экен, а? Я, аттын баасы канча, тууган? А, бирөөнүкү? Бирөөнүн аты экен. А, мына сизденби? Баасы канча? Баасы 200 кеми бар. 200 миң сом кеми бар. Эки асы жазга. Эки асы жазга. Номер сурагандарга айтың. Номерби? А, Номер 59 менен. 92 03 09. Ана. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Э, кара аттын баасы канча? Канчага? Сыр болсо. А? А, баасы путтат экен. Баасы кызылдат бир ушул аттынчы. Азыр күбө болуп көрсөк, баасын көрөбүз. Яба. Ушул баа болуп атабы? Жок да? Тору болуп атабы? Кара ат канча дедиңиз, ака? 250 миң. Жашычы? 6 жаш. Бою канча чыгат? 1.60. 60тын үстү экен да, а? Номер сурагандарга айтайлыбы? А? Айта бериң. 177 55 9 94. 94 ушул номерге. Бир басылып койбойсузбу ортодо? Баасы айтылды, достор, соодалашып көрсөңүздөр болот. Болду, болду экен, болду. Мынау тору баа болдубу азыр? А? Ушул баа болдубу? А, же? Аттарды көрүп атасың, букам. Канча дептир? Кайсы мынау, а? 200 канчага чыкты? 210го баа болду. Ак жал канча экен, акам? А, ака, сизденби? Кимден мынау? Сизденби? Канча баасы? 250 миң сом. Жашычы? 6 жаш. Кулагы ака, кулагы? Кулагы бар, а? Номер сурагандарга айтайлыбы? А. Аха. Ушул номер байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Олжа, өзүң карма, а? Канчага? 160. Мынабу? Кичине 60 миң. Ака, мындай Разы болсо, алып бер. эркек жаш. Жака, Россияны байлы айтым сизге ортак болот. Адыл ака айтмакчы. Дурус эле. Жаман ака. Ичип тура 5000, 160 миң сом. Тартада эсептеп алып калдаган. Я, азмазыны кой, акама, ишти бүтүрмө, эркек жаш. Сен берер экен деп. Ол жака мына кадырлап турганда кадырлап эле ишти кыла берсеңиз. 160ка чыктыбы? Тынчтык? А? 160. Не дейсиң? 70ке бербейт. Болуптур деп коюшуң керек. Олжака. Бер, айт бере. Олжонун бир эки башка уруп бир бердириңчи. Шуну сөзү менен ошончо кошулду. Мен көрмөгөн нерсе кайда мунун? Ошо Айшманам сөзү үчүн болду ушунча. Сата берсин. Олжака, сата берген эркекчеси. Олжака, сат муну. Олжака, сатып берген. Сатып бере берген. Ошо айтканын кылып туруп болду экен, сен кичинесиң, айтканын кылдым деп туруп сатып бере берген экен, мага 165 000 сом го. Э, аз мазын барып жеңемден алып ал экен, ондон көрө сатып берген мына эркекчеси. Эркекчеси. Жеңемден алып ал, курсанчылыкта бер. Эне бала кылың, э? Эне бала кылың. 66. Бересиң болжок. Берем ака, кичине бериң. Мен эп кылдым ака бирок. Олжака. Ал бирөөгө сатсам, мына Кошулду. Ошончо берсең. Аттын баасы кызуу достор. Эмне кусураясың, э? Аттың бар, деловой болсоң кайра. Бери кара. Өзүң билип коюп бер дагы жарыр, а. Буяга баасы буну мунан карасаң раң бузуп көрүп калды. Кызып калды. Булар сүйүнүп калсын. Өзүң билип айт. Эй, өзүң билип жарыр. Сага бере берсе тойбой атасың да, баягыдан бери бир саат болду. Бирок кичине адам тойбойт да. Баарын кичинесен коркту. Өзүңүз билип айтың. Бер дейли. 2000 сом болсо ака бересиң. Бербейсиңби? Эми 1000 сомду тоготпой калгансыңар билем. 1000 сом пул. Ондой дебеги, 1000 сом болсо бере берем депчи. 500 сом таба албаган бар. Эми силер бул жерде кичине саткандар сал деловой болуп калгансыңар. Турула, турула. Эми кадырлап айтып ояк анан тыгып аласың, бер аттым, эмне кыласың? Аттын жаны чабыш экен. Бер, баракет. Бар, баракет. Бер ука, э. Олжо, бер. Бер, бер. Эч ким аркадан урган жери жок. Мен тиктеп эле турам. Кичине баланы уруп атат. Ошол алса алат. Клиентиң эмне жок. Турган клиентке иш бүтүрө бербейсиң муну. Расын деп сурап. Бересиң. Э, ака, мындайда аштамам чарчады бул эркекчелер. Э, чарчады, 150 000га өттү эркекчеси. Бересиң. Бассынбы ма? 3000 кamiga бересиң. Бересизби, бербейсизби, сан айт. Э, олжака. Жок, сага башка суроо берип атат. Беришиңди билип атат. Сатасыңбы? 3000 сом камына бересиң деп сурап атат. Сен берем деп атасың. 3000 сом камына бере турган болсоң, баракат. Бар. Берем деп. Расынбы? Расынбы деген? Э, олжака, бу ма алдыңда клиентке иш кыла бербейсиң, жок клиентти мен кыласың экен. Кандай болуп жарылды? Угуп коюп. 175 000 клиенти бармыш. Ондо эмне базарга алып келесиңер, э? Э, ондой деген албай. Мени кара, өзүңкүн өзүң кеспейсиң, карма. Шунча мээнет кылып. Мени кара. Бергин шу Мени кара. жакшы 1-2 миң 70 сом ала аласың, ала албайсың. Мени кара. Жаңы эле айтым. Мени кара. Эй. Деловой кылган. Мындай да. Мени кара. Жок. Эми угуп тур. Эми 2000 сом өтүп бересиң. Угуп тур, угуп тур, угуп тур. 2000 сом өтүп бересиң. 2000 өтүп берип. Өтүп бербесең намартчылык болот. Бар, баракет. Жол кира бол, кира. Эй, мени кара. 2000 сом өтүп бер. Намартчылык болот. Баракелде, жакшы. Берем. Эй, кадырлаган атты бер 2000 сом. Атты бер, ошо 2000ге жем ал. Ама 2000ге кыйынсаң, булан барак болбойт. Бар, баракет. Бер, эй. Расың деп кой. Бер, расынбы бол. Олжо, баракет айт. Расынбы да? Бер шуну. Эй, Олжо айтсаң, эй. Бере берген жакшы болот. Кайыр менен болот. Э, кичине кайыр менен Олжо. бере бер, жакшы болот. Олжо. Кадырлап атам. 2000 сом өтүп бер кой. Ширин болот. 2000 сомго жыгылбай ала берем ата, мен сизге ыраазы болуп келсем. Расызбы ака? Ака, мен сизди кадырлап атам ака. Кичине сүйүнүп кетейин. Ака, бурулуп сатып коем ака, капа болот. Реально. Кой эми. Бурулуп сатпай эле кой эми. 2000 сом өтүп бер, ширин болот. Сиздин мына жүзүңүз. Эй, 2000 сом өтүп бер, ширин болот. Акалар, энди койгула ака. 1000 сом өтүп бер ука, кой. 1000 сом өтүп бер, шу 1000 сом жол кира кетсин ука. Мындай реально кылып бер ука. Аттын кайры менен саталы. Жок, кору. 1000 сом өтүп бер дагы, 1000 сом ушул осун өтүп ушул ака. бересиңби? Бер, баракан ай. Кына. Баракан барбы? 1000 сом. Болсо албаң, барака болбойт. Туурусу. Эй. Жок, 1000 сом ич берен. Мынайган бир нерсе. Расынбы? Болду. Курсанмысың? Бар ака. Болду мына. 169 000 ака. 169 000. Мына кайда коюшкан ака? Сатты барсаң. Мына сатылды. Андан кийин бул сатылды, достор. Алла таала билет элең сону билет. Канчага сатып бердиң? 180 кетти. 180 кетти. Базардын бир жакшы жери мындай шебен таштап коюптур жарымына. Я мындан ары да таштаган болсо, өтө жакшы болуп калат. Мына тайлардын келишкени. Тайлардын баасы канча, укам? Мына 150, мына 180. Жашычы булардын? Жазга 3, мына жазга 2 экен, а? Баасы болуп атабы, сурап атабы? Так, жанар. Так, а? Так. Жакшы тайлар экен. Жакшы тайлар экен. Ушу тай кулун базарда бир көрсөтөйүн, достор. Ушул жакшы көрсөтүп берейин сиздерге. Быйыл кулундар канча экен, ака? 55 миңден. Эркек, а? Эркек. Мына полторашка. Полторашка миңге. Канча экен? Жомарт ака? 75 миң деп атам. 75 миң. 2 жашар. Экинчилер жазга, а? Дүйнөсү бар, бусак болуп дүйөн бар. Сиз ошентип айтып бересизби немесин? Кой дегенде мен линия бак линия кайсы дегенде. Мынау жерде кашта канча экен? Сатылдыбы? 8ге алдык. А, алдыңыздарбы? Мен кошуп Жаш бала алып бере турган экен, а? Тайлардын түрү. Канча экен мынау бир мынау? 75 алды. 75 миң экен булар. Кандай бул? Россиябы? Же өзү кара байырбы? Кара байыр. Канча бербедиңер? 46. Канча? 50, 40. 45. Мынаусы канча экен? Бул канча? 70 алды. 60 миң экен булар, а? Так. Өтүп кетели. Универсалбы? Универсал базары YouTube каналында. Атыңыз ким эле? Меники Хайрулла. Хайруллахан. Универсал базары YouTube каналында бүгүнкү чыгарылышта. Айтып коеюн да. Тайлар. 60 миң, 70 миң кеми бар. Могу тору кашкаларчы? Карагерлер. 50 миң, ооба. 50 миңден, а? 50 миңден. О, нар жак. Атасы Россия. О, нар жагында бир бурул турат. Нар бурул. Бурул. Что? Мына бурул канча экен, Баян? 40 миң. Что? А? Что? Жок. Деп бармын. Нахуй. Өзүңүздө болот эми. Ага. А? Ошону белиңден алып кете бериңиз сиз. Бул мингүү экен. Мен өзүм. Канча бермей атасыз? Канча бермей атасыз? 38. Ушундай 38, 40 миң тегерегинде экен. Мынау 40. 40 миң, 35 миң тегерегинде ушулар. Ооба. Ушундай, достор. Базарды көрдүңүздөрбү? Базар ушундай. Баарыңыздарга көрсөтүүгө аракет кылдык, достор. Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базар. Жүр анда. А, мына а? А, ушул тору бээге, чоң бээге өтөйүн деп атканмын. Базар ичиндеги эң чоң бээлердин бири экен. Бою менимче 1,70тин тегереги чыкса керек. Силерден ба? Ана ээси. Канча дедиңиз экен бээни? 200 миң сом. Бою канча чыгат? Жашычы, жашы? 6 жаш, 7 жаш. 6 же 7 жаш, а? Азыр бозбу, кысырбы? Кысыр. Алыпсыздар, а? Чоң бие экен, достор. Бою 1,70ке жакын чыгып калышы мүмкүн. Номер сурагандарга айтып коесузбу? 755 60 58 60. Ана. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Баасы 200 миң сом келди. Мына биенин баасы канча экен, акелер? Сиздерми? Канча дедиңиз? 250 миң сом. 250 миң сом. Бою 1,65 тегерек чыгып калат. Мына жерде сатылганын билбейсиз бекен, мына чоң кашкалуу? Канча кетиптир экен? Жок, мына мукат. 195 миңге, а? 195 миң сом. Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базар ушунусу менен соңуна чыкты, достор. Жылкы базарга улай силерге мына жерде токтоктордун бааларын билип коеюн дагы. Мына жыйынтыктайбыз. Мына ушулар канчадан сурады, ака? Алдыңызбы, саттыңызбы? Мынаны алыпсыз, а? Канча болду? 73кө алынды экөө. 73 болду экөө, а? 36,5. 36,5дан. 73 миңге алыныптыр экен. Универсал. Мына канча болду? 38 миң. Эркек токмоктор 38 миң, ушу 40 миң тегерегинде экен. Бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты.